Дагы бир жолу 2 жылда жашыл бутоо менен кечикtir бутоо менен кайра турлап кетсе болот. Ошондой метод менен 2 жолу да. Сизге азыр вариант. Бир аз 2 жыл өсүүдөн калтырып туруп, толук мөмөгө отуруп туруп кесиш керек. Же болсо азыр кесип туруп, ызылдап чыкканда 2 жыл устойчиво неме кылыш керек. Жай дебей, күз дебей тазалап, кыркып тазалап туруш керек. Ошентсе да бирок үстү бой берет, үстүнө берет. Азыр балансты бул жерде мүмкүн болушунча сактаганга аракет кылыш керек да. Бул азыр сиздеги туура нерсе, штамп туура ылдый да. Экинчи ката. Мына жерде кыска бута коюлат. Кыска бутаган эсебинен бул жерде мынакей өсүүгө көп кроналар чыгып кетти. Мына ушуну бир аз узунураак кыркканда, мынаны узунураак кыркканда 60 см коюп калганда бир аз ачылат эле. Бул аралыкты кыска коюп кыркып салат. Аралык көрсөңүз мынакей 30 см болуп атат. Азыр сиз мынанын арасына кире албайсыз. Градусы кичине. Туурабы? Азыр айланып дагы кире албайсыз да, мына жерде. Мына жерден киргенге аракет кылышың мүмкүн. Кире албайсыз ичине. Бул биринчи жылдагы ката ушул болгон. Биринчи жылдагы ката ушулар. Анан кийин мына аралык, мына кронага келгенден кийин мына лидерди кыска бутаган натыйжасында кое берген. Учуну не кылайын деп сурап атпайсызбы? Мына учуну не кылайын деп. Муну кыскартайын, мен кыскартып коеюн, бушат деп туруп кыркып ататтар. Ошол себептен мына лидер, бул экинчи лидер, үчүнчү лидер, төртүнчү, бешинчи лидерлер күчтүү өсүп алып келген. Бул бутоонун натыйжасында ката келген. Ошол себептен бул жерде жык болуп калды. Ошол себептен. Бул классикалык бутоон немесе кирип атат. Классиктерге дагы айтарым, классиктер өтө күчтүү бутабагыла. Мөмөгө кирген алманы 10%дан ашырбагыла. Өзү бек болот. Мына тегеле мына Кыргызстандагы бардык эле дарактарды мен көрүп атам. Мына сен менен жүрүп азыр жакшы түшүнүп баштадым. Биз өзү башында эле айнытат экенбиз да. Форма бергенде биз 4 жыл, 5 жыл өскөндөн кийин анан форма беребиз деп аракет кылат экенбиз, бирок кеч калат экенбиз да. Баягы көчөттү дагы жашынан, баягы баланы жашынан тарбияла дегендей, көчөттү дагы жашынан экен да. Мына бул жерде штампты туура койгон. Бирок мына жерде адашкан да. Мына скелетте адашкан да. Мына скелетте адашкандын себебине мынантип мындай баягы камчы бутактар көп чыгып кетет. Аны кесесин, ордуна дагы 3 чыгат. Буну кесесин, анын ордуна 18 чыгабы, 18 72 болот, 72си 200 канча болуп эле жатып калат экен да. Мына эң чоң ката ушуда экен да. Крипсондун жакшы жери мындан көп бутактанбайт да. Бул жакшы жери ошол. Эгер муну дагы ушундай жостко бутай бере турган болсо, мындан дагы чыкмак. Азыр мына кортастар мында болимен азыраак. Эртең мөмө байласа булар түшөт бирок карап. Өзү түшөт, а? Алманын немеси ошо стихиясы ушундай. Биринчи топ болот, кийин мөмө аркылуу ийилип түшөт. Ийилип түшөт өзү. Ачылат өзү. Өзү ачылат, э? Биз ага мүмкүнчүлүк бербей эле кайра кесип салып атабыз. Кайра бутап деген. Бирок алма жакшы экен. Мындай шамалдуу жерде болгондугу үчүн, көптүн болгон үчүн бул жер сикаттан көп жабыркатат экен да. Танасын жеп коет экен. Баягы Аленка Махнатая дегениңиздин биз баягы эмеге айтабыз, биофабрикага. Департамент органического хозяйства Жанара Бакировадан сүйлөшөбүз. Сүйлөштүм мен алар. Жок экен Аленка Махнатая. Ого неме энтомофаг жок, а? Ондо башка мамлекеттен издеп көрүш керек. Бул жок, бул дүйнөдө жок экен. Например, азыр Украинада ошол Аленка Махнатая менен күрөшүү только химический метод менен. Значит, бунун ручной метод. Кол менен терип или дагы бир варианты көк цветти жакшы көрөт экен, синий. Чакка көк чаккага суу куюп койсоң, ошол алар түшүп өлөт экен. Өзүнүн эмеси бар экен да, жолу бар экен. Бирок ал өтө 100% эмес экен да, ал где-то 20%. Эгерде мына мисал үчүн бир баягындай көк түскө боелгон баягы камера сыяктуу кылып туруп, ортолоруна узун кылып жаткызып туруп, ошого судан куюп койсок, көп өлчүдө, э? Ооба, ошондой жолум затрат көп, э? Бута албады беле. Эмне үчүн азыр ушундай болгочу алдырбадыңыз? Мынаны-чы? Ошо бутаган балдар эмне үчүн албады эле ошол? Алма.
алма түйдү, мына ушуну Ал токой көрүп эле кесип таштайт мынаны. Кесип берет мына алма, мына ушул алма. Ошол мына алманын кандай болушу алар үчүн эсебинде жок эле да. Кичине болгондагы мындай маани берген эмес мындай турган бутактарга. Бул азыр аралаштырып. Туугандар азыр саат 2-де Беловодскийде болот. Беловодскийдин акимчилигинде болот. Ошол Беловодскийде туугандарыңар болсо, айтыңыздар келип даватка катышып, өзүнүн багында кандай бир проблема болсо айтып кетсин. Алма түшүн бербей калат, Берет, мыналар берет. Просто мынал жердеги мыналарды кайра күчтөндүрүп бересиз да. Кайра өсүп күчтөндүрүп. Кырккан сайын өсө берет да. Мыналарды күчөтүп бересиз, мыналарды мисалы үчүн дагы күчөтүп аласыз алманы. Эми бул алганда буну зеленый обрезка менен кайра калыбына кетип. Дагы үзбөй караш керек. Системамен караш керек. Азыр мынаны албаса, сиз айткандай мынаны албаса болбойт. Бул түшпөйт, себеби бири-бирге мантип турат. Бул ийилбейт, ачылбайт, түшпөйт. Ошону алыш керек азыр. Bunday шактарды баягы өтө жакын мынандай болуп калган шактарды аябай ошонун бирөөсүн алыш керек экенин көрдүңөрбү? Мына себеби дегенде бул ачылбайт экен. Кандай мөмө түшсө дагы ачылбайт. Сизде бакта өдөгү көрүп болимени катабыз. Аякта тегиз эле үстүн уруп берет экен да. Биз алманы өсүн токтотобуз деп эле үстүн уруп берет экен. Мына жерден уруп коет, биз кайтардык. Мен азыр кечээ күнү анан бул жерден экөө чыгат. Түрктөр келип тарткан эмени көрдүм да. Алар дагы ушундай алмаларды учунан биягынан страшно мындай кесиптир да. Ошол эң ката, ошону көрөсүзбү? Анан дагы нерсе сиздин ичинде чөп өстүргөнүңүз несебеде мына учуга чейин мына сикаткан тукуму болгон. Мына көрдүңүзбү? Кырстай өлдү. Мына. Нели карап туруңуздар азыр мына. Мына көрдүңүзбү? Сикаткан жумурткалары, Сикатка деген эмне? Букабаш. Букабаш бул чоң зыянкеч. Мына кырс-кырс деп өлүп атат, мына көрдүңүз? Мына ичинде ушул чөптүн болгону ушул бакка ушул зыян келтирет. Илажы болсо буну күзүндө же немеде бир айдатып койсоңуз. Жок, айдатам мен. Былтыр просто мындай мүмкүнчүлүк болбой калып кетти да. Мындай ден соолукка байланып. Анан былтыр жакшы карабай калды. А так жылына бул жер немеден Мына ушул жергечи аке. Тиякта кароочу бар экен, киши бар экен. Мына жерге ушул бак баржы тосулган экен. Ушул жерге 1000 газ багып койсоңуз, астын чаңытып берет. И ал пайда болот. Мынаны бир да мынага секирип туруп, мынаны кармап туруп, ылдый тартып туруп арчып жеп коет. Эч нерсе калбайт. Урук бир нерсе таппай каласыз. Мот чаңып турат мына жериңиз. Чөп бир неме чөп жок болот. Каз, өрдөк. Бул деген экономический дагы пайда. түшкөндөрүндө жеп турат. О, мынаны мисалы үчүн баягы түшкөн кичинекей ал. Гусь бу. Гусь да, каз. Гусь баягы чоңу да. Чоңу. Өрдөгү бар. Өрдөгү ал өтө кыйын экен аны багыш. Казды бакса болот. Казды баксаңыз болот. Кырс деп суу чыгып кетти. Чоңоюп калды да булардынчы. Мына эртеге учуп чыгат. Эртең дарыласам өлөт да алар. Кырс деп. Бул ичинде да кантип өлөт бул. Буга энтомофаг коюш керек да. Бу энтомофаг койсоңуз ошонун ичине кирет дагы, ошонун өзүнө жумурткасын таштайт. Энтомофаг сөзсүз коюш керек. Энтомофаг бул жерде биздин көзүбүзгө көрүнгөн, көрүнбөгөн толтура зыянкечтер бар. Мына ошолор менен ошолор күрөшөт. Ошол Новопавловкада офисин билесиз да. Ошол жерге барып эле сүйлөшүп койсоңуз, системный коюп берип турушат өздөрү келип эле. Алар мына тиерге байлап коет, болду, өздөрү учуп чыгып, өзүнүн жумушун жасай берет. Бекболдуковский немени көрүп келбейлиби? Барбы? Жүргүзөрсүз да, Барабыз. Кокон келесиз. Мына бул жерде 20 гектар бак экен. 20 гектар бакта гилес бар экен. Баягы аксынын кайналуусун алып келип отургузуптур. Анан Өзбекстандын баягы испанка деген сливасы бар, ошону отургузуптур. Анан Старкрипсон деген алма бар. Редчифтен мурункусу. Ошону отургузуптур. Өзү чындыгында келгенде туугандар мына высокорослый
дарақтарды обслуживание кылыш өтө кыйын да. Ошон үчүн биз силерге туугандар, сильно рослый эмес, средне рослый же болбосо низко рослый дарактарга өткүлө дегенибиздин ошондой да. Мисалы үчүн мына жерге 1 гектарына 800дөн 1700га чейин алма батырса болот. Полукарликтен. А карликтен болсо 4400 батат. Карликтен. Ошон үчүн туугандар, багбанчылык кылам десеңиздер, ушул окуу кыла, билим алыш керек экен да. Билимиң жок болсо отургузуп аласың, бул үксөйүп өсөт. Анан кийин багы обрезкасын жакшы билбесең, мөмө бере турган бутактарды кесип таштайсың, өсө турган бутактарды калтырып коесуң. Анан кийин не постоянно только жыгачка иштейсиң да. Мына караңыздар. Но жаткан жыгач, ичин толтура жыгач. Себеби дегенде муну башында форма бергенде адашкан да. Форманы жакшы бергенде мына ушул бутактарга мындай проблема болбойт эле да. Мына көрүңүздөр, ичинин бар эле жыгач болуп жаткан. Мынандай. Şu 1 жылдыгынан уже форма бериш керек. Экинчи жылы уже скелетін чыгарыш керек уже. Мөмө бере турган дарактын скелетін чыгарыш керек. Мына ошондо анан кийин мөмөгө бак, мөмөгө настроен болот дагы, иштей баштайт. Ошон үчүн туугандар, полукарликти буташ жеңил. Полукарлик көп нода сүрбөйт. Полукарликтин эмеси бутактары аз чыгат өзү нарагынан. Себеби дегенде буга ушул эмеге настроенный да, бул мөмөгө настроенный болгондугу үчүн эмени аз чыгарат. Көрүңүздөр, баг өстүрүү дагы бул өзүнчө бир чоң илим. Муну алыш керек, илимди алып туруп, анан кийин киришиш керек багбанчылыкка. Азыр балдарыбыз чоңоюп атат. Балдарыбызды эмне ошол именно багбанчылыкка окутуп койсок, чоң пайда алып келет бизге. Азыр бардык эле Кыргызстандын жерлерине баг отургузуу адамдардын эмеси болуп баштады да, багы арзуусу. Мына ушундай бак кылып алсам, багбанчылык кылып койсом бир жерге деп. Ушул 50 гектарбы, 100 гектарбы деп адамдар мындай аракет кылып атышат. Мына туугандар, бул слива баг экен. Бар жон сетка менен тосуп, жакшы кылып бак кылыптыр. Бирок ушул жерде көчөттөн адашкан да. Мына ушу 20 гектарга полукарлик бир эле түрдөгү жакшы эмени отургузганда такыр бөлөкчө болот эле да. Я. Бул слива. Сугарганда асты жумшаганда анан кулап калган. Может түшүмдү көп алганда ушинтип кулап калат. Же болбосо бул жерге мындай бир желешка бир нерсе өткөзгөндө тамырын повреждение кылбаш үчүн ушундай кылып койгон да. Çirip olan. Bunu slива oturguzgula dep
Талас облысындагы кишилерге айтып атабыз да. Мындан кийин Оштон баштап, Фуркаттан баштап тетиги Жалал-Абадтын чыга бериштеги Ана Кызыл деген айылга чейин жалаң бир түрлүү кылып, анан апелитил коюп, Анжелино, Стенли, анан Венгерка деген полукарлик, ошол Польшанын көчөттөрүн отургузгула туугандары, сонун киреше болот. Кудай кааласа. Бир адам караган жакта анда өзүнүн билгени Гилестер. Бул жак полностью гилес бак экен. Канча гектар? 6? 6 гектар. Бул жерде 6 гектар гилес бак экен. Новопавловка айылында. Өдө жагында мына ушундай чоң 20 гектар бак бар экен. Мынау ака. Мынакей. Мына жостко бутаган. Ооба. Жостко бутаган эсебинен бул жерде азыр көп бута косуп чыкты. Өмөсү азыраак. Эми сетен өмөсү аз дегенде бул катуу бутага дуушар келген. Былтыр ошону бутабастан бул жерге кербовка урганда азыр мөмө бутактар пайда болмокта. Азыр эми дагы сиз Кербовканын үстүн кесип кесип койшун. Андайларды бар. Мынаяктарды ошентип кетишкен. чыккандары барбы? Кербовка кылганда ургандан кийин зачем кербовка? Жок, муну эми бир мен идилерими кырып койгом бир 10-15 киши. Мыналар бутал жаратылганда кербовка мына. Үстүндө уже мына өмө немелер бар. Сен айткандай үстүн болгон. Алыстан. үстүн кыркан кербовка эмес, бул деген мындай тытып эле коет бетин. Мындай мисалы үчүн Кербовка деген мындай. салып эле. Мына үстүнө коюп туруп, мындай кесилет да. Да, кесип коет. Кандай дедим? Тилип коет. Бычак менен. Ошол жерден бутак чыгат. Азыр мынау былтыр анчалык бутулган эмес, тиги былтыркы же мурдагы жолдон эмес. Ошол себептен катуу кесилбеген үчүн мында толук мөмө бар да. Мындачы мөмө бүчүр бар. Буну эгер суу куруп кетпесе, бул мөмө алат да, буюрса мыналарчы. Эми азыркы ошол көргөнүңүздү көрүп атасыз. Эгер ошонун бутак коюп кетип, бирден аламын деп туруп да калса, пайыздык чен бузулду, бүттү өсөрө. Эгер мөмө аламын десеңиз, азыраак буташ керек. Кеп формада эмес да, кеп түшүмдө, пайдада. Азыр баардыгыбызга пайда керек да. Бизге акча керек. Жок, экинчи вариант жанагындай болуп атпайбы? Тиги өтө бийик өсүп кетсе, тере албай кыйналып атпайбызбы? Ошон үчүн Сиз ошол форманы тандап алдыңыз. Ошого жараша сиз бийик шарты кыласыз. Сиз ошонун шартын кыласыз. Сиз мөмө алышыңыз керек. Биринчи бактан миссияңыз сизден түшүм алыш керек. Түшүм. Анан кийинки жылга кошо запасын кошо ойлонуп кетиш керек. Мына ал быйыл мөмө берип атат, карып калат. Шабдалын алайлы. Мөмөнү бутабай койсо, карып калат. Ошон үчүн ал кыркуу менен процессти узартып коет. Сиз да ушул процессти киргизсе болот да, бу жердечи. Бул жерде сиз иштеткен багбан сизге пайда алып келиш керек. Пайда. Ал өзүнүн баягы кырка турган пайдасынан эмес. Ал сизге түшүмүнөн пайда болуш керек. Ошон үчүн азыр пайщиктер 10% пайщиктер бакты берип атат. Баягы багбаныгачы. Сен түшүмдү эртерээк кызыктар болуп алып берсең, биз сага 10%ын беребиз. Сизде бул жерде багбаныңыз кыркканга эмес, түшүм алганга аракет кылыш керек да. Бул жерден несі катай эми? Бек айтып берчи. Түшүм эле алыш керек, болду. Жок, кыркканда, былтыры жесткий кыркылган да? Жок, бул нормально кыркылган. Бул нормально, Наркы жестко кыркылган. Эми максатка ылайык кыркса жакшы болот бардык жердечи. Максатка ылайык болуш керек да. Максатка ылайык. Бутоо дегенде биз ушул жазында азыр эле кыркыш керек деп түшүнбөшүбүз керек. Азыр гүлдөгөндө кечиктирүү бутоо деген бар. Көчөттү алсыздандырып өсүүдөн эмес мөмөгө кайтарыш үчүн буталат.
Анан жалбырак чыкканда буталат. Флизин деп коет, учунундай алып коет. Үзүү бутоо. Андан кийин бул кыскартып бутоо деген даракты өстүрбөш үчүн ийиндерге жеткенде мөмө үчүн дагы буталат. Гиласта данектүүлөрдө, өрүктө эч качан кышында эмес, жайкы бутоого толук өтүшүбүз керек. Жазда буташыбыз керек буларды. Ошондо бою токтойт. Азыр биз бийикке тутат дегенде азыр бутасаңыз, андан дагы бийикке кетет. Аны дагы түз кессеңиз, дагы кетет. Өмүргө эмес, сиз төлкө бутакка иштейсиз. Эгер мөмө алам десеңиз, муну ошол май, июнь айында ошол убакытта жашыл бутоо жүргүзүш керек болот. Азыр эми мунунда эч кандай кажет жок. Муну азыр мени вообще кылып алып келсеңиз, мен буташым керек да. Мен мисалы үчүн акча алышым керек. Муну карап туруп, так, муну мушайт берип атат, алам. Так, муну болуп атат, алам. Эгер 10%дан ашырып, 20%дан ашырып бердимби, үстүдөгү менен астта баланс бузулду. Только бутакка иштеп жата берет да. Болду, анан жылдыгандан кийин бутата беребиз, келем мен жылда бутай берем. Мен иштей бересиң, 20 сом 30 сом түйүнө. Сондан 200 сомдон алып кете берем. Эгер сиз мынаны алып таштаймын десеңиз, мисалы берип атат десеңиз, анда жазында келип алып таштап чыкпайт бер деп. Чыкса дагы мынанча буташтаган. Жазында дегенин кайсы? Жайында. Летний обрезка. Мөмөн терип өтүп, тарс кесип алат, болду. Мөмөн терип өткөн. Себеби мөмөнү чейин бул жерде башка немелер иштей баштады. Ауксиндер. Муну ол чейин тетиги жерден баягы кырккандар. 3төн 4төн чыкты. Алар эмне болот? Аны дагы бизге керек эмес болуп ба? Керек эмес жерден жазында алып. Жазында жайында. Июнда. Мөмөдөн кийин, июльдөн кийин. Эгер такыр өстүрбөйм десеңиз, августка баягы уйкуга кетет го, экинчисинен токтоп калат го. Экинчи амал деп коет. Ошол баштан элек уктап аткан моментте уруп коет. Өсүүдөн токтойт да, булар бир өсүп алып туруп токтоп, анан күзгө өсүп башталат. Ошол моментте алып коет. Анда моментин билиш керек экен да. Моментин кармасын. Азыр гилас багыңыз негизи классикалык бак. Классика эч качан модадан калган эмес, калбайт дагы. Бирок сиз мүмкүн болушунча бул жерден көбүрөөк түшүнүүгө аракет этиңиз. Зыянкечтер мындан да көрдүңөр. Ушундай кылып кыйнайт да. Бу жерде говно течение жок экен, жакшы. Көчөттөрү жакшы. Эми мына туугандар, мына ушул классикалык бактарды отургузганда ушундай кылып бутоосунан аябай кыйналасыздар. Эрте бул азыр мына 5 жылдык көчөттөр булар. Эртеге булар 15 жыл жашаганда өтө бийик болуп кетет. Бутоо өтө кыйын, түшүмүн жыйнап алыш кыйын, теримчи келбейт bunday бактарга. Эртеге карлик бактардын түшүмүн тергендер сурайт анан. Сиздердики багыңыз кандай десе, эски бак десе баргысы келбейт. Себеби дегенде алар рисковать эткиси келбейт ден соолугу менен. А сен өзүңүн бала чакаң менен мындай чоң бакты сен түшүмүн терип өтө албайсың. Буга деген жок эле дегенде, мисалы үчүн 6 гектарга жок дегенде, эң эле аз дегенде 60 киши келиш керек. Чтобы өз убагында бат терип, түшүмдү ящикке салып сатуу үчүн көп теримчи керек болот. Анча теримчини сен кайерден аласың? Келбейт. Чоң бактар болсо келгиси келбейт. Келсе да өтө кымбатка келет. Сен мына мөмө жемиштериң сага себестоимостуна отурат. Мисалы үчүн полукарлик бактардыкы ошондой. Анан дагы бир жаман жери, мына бул классический бактарды жаман жери 1 жыл түшүм алып 1 жыл албайт. Себеби дегенде ствол менен бутактын ортосу, штамп менен бутактын ортосунда өтө узун эме бар. Тияка учуна гүлгө, мөмөгө азык жеткизип берүү проблема болот. Ошон үчүн ал 1 жыл алып 1 жыл албайт. А ошол эле кезде полукарлик менен карлик жылыга алат. Ошол жагынан утасыңар да. Мисалы үчүн мен силер айтасыңар да, полукарлик алма 25 эле жыл жашайт экен деп.
Eski almalar 50 жыл жашайт экен деп атасыздар. Хорошо. Ал 50 жыл жашасын, бирок ал деле 25 жылы жолу түшүм берип атпайбы? Туура? Янан анын түшүмүн терип алыш кыйын, дарылаш кыйын, буташ кыйын. Эртеге мына бутаганда кадимкидей чоң проблема болот. Мына азыр высокорослый, сильно рослый сливаны бутаптыр. Мына көрдүңүздөр, слива сильно рослый бутаптыр. Бул деген аябай бийик болгон. Эми азыр формага келтирип атышат. Мына азыр бутагандан кийин эртеге мынандай эмелери чыгат. Момда ушуларды эмне зеленый обрезка деп коет. Мыналарды барды жулуп алып салыш керек. 2 жыл подряд алганыңардан кийин, анан кийин уже бутак чыгарбай калат. Токтойт бутак чыгаруу. Только мөмөгө кетет. Анын үчүн деген менет кылыш керек. Мына сильно рослый дарактардын минустары аябай көп туугандар. Ошон үчүн полукарлик или карлик отургузгула. Даже ушундай көчөттөр бар, карлик менен полукарликтин ортосунда дагы ошондой. Одон дагы полукарликтен дагы кичинекей болуп өсө турганы бар. Карликтен бир аз чоңураак, полукарликтен кичинерээк. Ошондой тамырдагы дарактарды отургузгула. Эми көп да, эми айтсаң, мына бактын ичинде жүрүп, бакты карап, эртеге ушунун мындай тамагын жейм деген адам өтө мындай ойлонуш керек. Эртеге мен мынаны отургузганымдан кийин эмне болот? Эртеге бунун баасы чыгабы, канча сом болот? Мына ушул эле даракты, мисалы үчүн, отургузасыздар, анын мөмөсүнүн 1 килограммы 15 сом болушу мүмкүн. Силер болсо башка бир даракты тандап отургузуп ала турган болсоңуздар, тандап базарын тандап, анын килограммы 50 сом, 70 сом, 80 сом болот. Мына ушундай эмелерди, экономический эмелерди жүргүзүш керек, анализдерди. Бак отургузат десе эле анан кийин апкедилип эле отургузуп албаш керек. Эртеге анын баасы чыгыш керек. Мына азыр дүйнө жүзү эмне сурап атат? Мына эмне сурап атат? Өрүк, шабдалынын түрлөрү. Мына ошолорду отургузса, сливанын дагы сладкий сортторун отургузуш керек. Переработкага жакшы түшө турган ягодаларды отургузуш керек. Мына ошондо анан кийин силер түшүнөсүңөр. Болбосо жүрө бересиңер. Азыр мына акенин багына келдик. Полностью түшүндүрүп бердик, что обрезкадан адашпагыла. Обрезкадан адашат эле. Келирге, мисалы үчүн 1 гектар бактан 30 тонна алма ала турганды, эмне обрезкадан адаштыр, ошол жерден 10 тонна алма алмак. 20 тонна алмага банкрот болмак да. 20 тонна алма 30дан эсептегенде эле 600 000 сом. 50дөн берсе 1 миллион сом эконом болду да. Ошон үчүн туугандар, ооба туура биз 100 долларга келип консультация берип кетебиз. Бирок бул жакта силерде эмне? Миллиондоп сомдор эме болот, эконом болот. Мына туугандар, ар бир бактын өзүнүн ошибкасы бар. Ошол ошибкаларды выявлять этип, көзгө көрсөтүп, ошол катачылыктарды оңдогондо анан түшүм берет бактар. Мына ошол жерде анан кийин силер максатка жетесиңер. Максат баг отургузуп, мөмөсүнөн киреше алып, ошодон экономикалык ошол бак кубатчылыкка жетишүү болгондон кийин мына баягы көчөткө акча аябагандай, мына сеткага акча аябагандай, мына система поливке акча аябагандай, агрономго дагы акча аябашыңар керек да. Агроном бул келет, бул пайдалы алып келет. Огородуңарга келдиби? 1-3-4 эле причинасын выявлять эткенде эле силерге 100 000 сомдоп, 200 000 сомдоп, 300 000 сомдоп эконом болот.
Туугандар, полукарликовый ошол сорттору гилястики. Дайым эле айтып жүрөбүз. Азыр бардык республикага сорт тандоо боюнча иш жүргүзүп койгонбуз. Ошол жерде биз 5 гилес тандаганбыз. Бул Кордия, Лапенс, Самет, Регина, Сифхарт. Ушул 5 сортту азыр отургуздуруп атабыз. Бардыгына. Мына жер тоорусуп калыптыр. Уже бактын ичине кирип, өтүк кийип алып иштесе болот. Киргиле туугандар. Мына Telegram группа бар. Telegram группага кирип, өзүңөрдүн бир туугандарыңарды, тааныштарыңарды, досторуңарды ошол жака киргизиңиздер. Мына ошол жерде мына бак боюнча кандай бир кыбыр эткен бир проблема болсо, сразу жазгыла ошол жерге. Мына бакта мындай болуп атат деп. Мына ошол жерде Бекболот жооп берет. Ошол жерде Манаске бар, Манаске жооп берет. Анан дагы ким бар? Алтынбек Эргешев бар, ал жооп берет. Эме бар, берки инебиз. Азамат Касеев бар, ал жооп берет, мисал үчүн. Азамат Мукашев деген жигит бар. Ал жооп берип калышы мүмкүн. Ошон үчүн бардыгыңыздарды бул Telegram группага чакырамын. Telegram группанын ссылкасын азыр немеге таштап коем. Комментарийге ошон менен кириңиздер. Мына туугандар, мына жерде дагы 20 гектар бак турат. Буякта дегеним, мына бак турат 20 гектар. Ар бир гектарынан Куда кааласа эң эле аз дегенде 10 миң, 15 миң, 20 миң доллардан киреше алып баштайт. Куда кааласа дагы 1-2 жылдан кийин бул жерде чоң базар болот. Мына ошол эле кезде мынанда будан 2 эсе келген жер турат. Бул не? Ошол 20 гектардан 200 миң сом гана киреше алышат булар. 200 миң сом. Мына азыр болсо туугандар, мына Казакстанда будай ушунчалык көп, мына сатам деген адам толтурат. Биз өзүбүздүн жерлерди бак кылышыбыз керек. Сонун бак кылып туруп, бир КАМАЗ шавдалы жөнөтүп туруп ал жакка. Ал жактан не? 2 вагон будай алып кирип турсак болот. Мына ушуну айткым келип атат да. Биз жерлерибизди эффективный иштетишибиз керек. Биз Казакстандагыдай бир 30 миллион, 40 миллион гектар жерибиз жок. Биз болгон 1 миллион 300 миң гектар жер иштетебиз. Мына ушул жердин ар бир гектарынан болбоду дегенде 10 миң доллардан киреше алышыбыз керек. Болбоду дегенде. Мына ушул жөнүндө сүйлөшүшүбүз керек. Айтсаң эле жаман көрөт. Руар деле жаман көрүп аткан, акими деле жаман көрүп аткан, айыл башчысы деле жаман көрүп аткан. Аларга, конечно, мурдагыдай эле эл деген эчтеме менен иши жок болсо, алар билген намасын окуп жүрө берсе, шайлоо байма-бай шайлоо боло берсе, булар креслосунан жылбай отура берсе, буларга жакшы да. А карапайым эл эмне болуп атат? Карапайым эл миграцияга кетип атат. Миграцияга барып, олар эмне болуп атат? Ичип атат, чечип атат, басып атат, кыздарыбыз башка жолдо кетип атат, ар нерсе болуп атышат. Алардын убалы сообу кимге тиет? Мына ушул акимдерге тиет, ошол эле жетекчи, губернатор, президент, премьер-министр, ошо башчылардын бардыгына ошол жака барганда жооп беришет. Ушулардын ушундай болгондугу үчүн. Ошон үчүн жооп бербеш үчүн саясатты өзгөртүп туруп, элди күжүрмөн эмгекке чакырыш керек. Элди кайра эле шайлоого чакыра бербей. Шайлоо кыргыздын кылганы эле шайлоо болуп калды. Башка эч нерсе кылбай биз кечкене ушу кресло талашып жинди болуп атабыз да. Эң жаман бир адат кылдык өзүбүзгө. Туугандар, бардыңыбыз бак отургузайлы. Кыргызстанды ошол туңгуюктан чыгара турган Кыргызстанды өнүгүү стратегиясы бул багбанчылык. Ошон үчүн бизге питомник керек. Бизге деген сонун суу чыгара турган буровойлор керек, бизге каналдар керек, бизге деген агрономдор керек. Бизге депутат, бизге деген дагы бир чиновник, бир башчы кереги жок. Бизге ушул тажрыйба менен билимди билген агрономдор керек. Ошон үчүн балдарды агрономияга окутуңуздар, туугандарым.